Эфирде улантабыз. Бизде эфирде кезекте коногубуз бар. Тайкондо боюнча кара пояс, кара курдун ээси. Дүйнөлүк аренада саясатчы оюнун эң мыкты билдирген Гүлен дайым студияда. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Саламатсызбы. Манай эл жакшыбы? Манай жакшы. Кудай буюрса. Акыркы чемпионат кандай өттү? Бүгүн биз дүйнөлүк ашкана деген темада кеп кылып атабыз. Сиз өзүңүз тамактанууну көзөмөлдөйсүзбү? Кандайдыр бир диетаны кармайсызбы? Мен эми мындай ашыкча деле диета кармабайм. Болгон тамакты каалаган тамагымды жей берем. Эми баягы эми мындай кыйналып диета деле кармабайм да. Эң сонун. Бирок ага карабастан баардык нерсени жей берсеңиз дагы тулку оюңуз модель кыздардан кем калышпайт десек болот. Бул нерсенин демек сиз ушул сөзгө кошуласызбы? Адамдын өзүнүн мисалы ген деп коет го, генинен калган ушуга байланыштуу болот же болбосо диета дагы кандайдыр бир таасирин тийгизеби же каалашыңча жей бер эгерде ата энең арык болсо сенин мисалы консистенцияң жакшы болсо ошого байланыштуу болобу эми мен ал сөзгө толугу менен кошулам генден деп да коюшат кээ бир адамдар баягы түбүнөн эле арык болот да канча жесе дагы толбойт семирбейт да диетаны мисалы диетадан деле арыктайт бирок ал убактылуу эле болуш керек деп ойлойм да кайсы бир убакта кармаган учурда баягы арыктап анан кийин кайра жегенде тескерисинче кошумча салмакты көбүрөөк алат го деп ойлойм мен өзүмдүн оюмда угуп да калганым бар ошентип а сиздин жашооңузда болду беле ушундай салмак кошулуп баратат семирип баратам ой диета кармаш керек экен деген учурлар мен жок мен баягы канча айымдарга сизге баягы балалуу болгондо салмак кошком бир аз бирок мен кайра бат эле өзүм калыбыма келем да азаматсыз канча тамактын түрүн жасаганды билесиз тамактын түрүн эми көп эле тамактын түрүн жасаганды билем болжолдуп айтып көрсөңүз эми тамакты жаза мындай фантазияңдан чыгарып жаза берсең эле болот да азыр бүт нерсени тияктан бияктан алып коюшуп эми баягы канча деп санын айта албайм бирок көп эле сиздин жолдошуңуз кайсы тамагыңызды сүйүп жейт мен үй бүлөм негизи камыр эт ошо жакынбыз беш бармак күлчетай жасаган тамагыңыз жакпай калган учурлар болдубу эле кантип баамдай ошол нерсени байкайсыз эми жакпай калган учурлар болот болуш керек бирок мага деле билгизбейт жасаган тамактарымды жакшы көрө эле жейт байкушка айтып алмак эле азаматсыз биз бир нече суроо камдап койгонбуз сизге дүйнөлүк кулинария боюнча байкап көрөлү канчалык деңгээлде сиз дүйнөлүк аренадагы тамак аштарга көңүл бурат экениңиз баштайбыз анда паэлия деп кайсыл өлкөнүн тамагын айта алабыз варианттарын берем сизге франциянын тамагы австрияныкы же болбосо испанияныкы паэлия дейт өзүнүн аты эле айтып турат го дейм франция болуш керек сизде элүү элүү досуңузга чалуу мүмкүнчүлүгүңүз бар испания испанияда паэлия деген улуттук тамак экен ооба экинчи суроо дюшбара деп кайсыл мамлекетте тамак аштын атын аташат азербайжанда болгарияда арменияда азербайжан болуш керек туура жооп сиз 100 сом утуп алдыңыз үчүнчү суроого өтөбүз кабартма деген нандын түрүн кайсыл мамлекетте жасашат мындай вариант немелер жокпу жок айтам айтам балким билесиз деп карап атпаймынбы венгрия россия румыния ушу россия го э сен карап атасыңбы кандай эле кабартма румыния эмеспи жок сиз баягы орусча сөзгө окшобогондуктан айттыңыз окшойт румыния деп э россия туура россия ооба россия канышай карап ал сен айымдар ушундайсыңар бири бириңерге жардам бере бересиңер билтонг деп кайсыл мамлекеттин улуттук тамагын айта алабыз казакстандыкын түштүк африкалык республиканыкын норвегияныкын
Билтонг. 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 Сен да жардам берсең болот. Мен ойлойм бул түштүк Африка деп. Африка. Түштүк, э? Туура, туура. Африкада ушундай сөздөр бар го. 5-4 суроодон экөө туура болду. Ага. Кийинки суроого өтөбүз. Майонез деген сөз кайсыл тилден алынган? Италиян тилинен, англис тилинен, француз тилинен. Майонез. Француз. Макси, майонез. Француз. Сиздин жолуңуз? Француз го дейм. Француз. Туура, ооба. 200 сом. 300 сом болгоду. 300 сом болуп калды. Коңдап эле айтарсың. 300 сом болду, бирок кийинки акча 500 сомдон көтөрүлөт. Туура эмес жооп болуп калса, ошол сумманы сиздер мага бересиздер. Кеттик. Дарсарбы? Кеттик. Ооба. Утулуп калсаңыз, акча бергенден сырткары дагы ырдап бересиз. Бонус. Ооба. Кеттик анда. Банош деп кайсыл кашаны айтабыз? Кайсыл мамлекеттин кашасын айтабыз? Банош деп. Украинаныкын, Белоруссиянын, Казакстандыкын. Ботко болуп калат, э, каша. Украинага. Сиз билесизби муну? Же болжолдо ордурдуңуз? Мен болжолдо айтып атам. Туура жооп. Ооба, 800 сом болду. 7-чи суроого өтөбүз. Ризотто деп кайсыл күрүчтөн жасалган тамакты айта алабыз? Кайсыл мамлекеттеги? Италия, Португалия, Греция. Ризотто. Греция. Греция го дейм. Греция жок. Же Португалия. Италия. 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 7 суроодон 3 суроо, 4 суроо болду. 10 суроо бар, 11 суроо бар. Ошонун аягында салыштырабыз. Кайсыл кимди туура жооп көбүрөөк болсо, ошол утат. Туура эмес жооп көбүрөөк болсо, мен утам, э? Кийинки суроого харчо деп кайсыл Кавказ мамлекетинде Кавказ карчо деп Кавказ кухнясынын кайсыл мамлекеттеги жасалган тамакты айтабыз? Грузияда, Арменияда, Азербайжанда. Харчо, Грузия. Харчо. Грузия. Грузия. Туура. Баратам. Эң эски тамак жегендин түрү деп кайсыл мамлекетте айтылат? Кулеш. Ой, кайсыл мамлекетте дегендечи кайсыл тамакты эң эски тамактарга киргизебиз? Кулеш, солянка, капустница. Ну, билбейт ким. Эң эски тамакты. Кулеш го дейм. Кулеш. Биринчи жолу уккан үчүн эле айттыңыз го. Жооп туура. Туура жооп. Биздин эле убакыт укканбыз. Акыркы суроо. Кайсыл жер жемиш менен 500 ашуун тамак жасаса болот? Канча жооп бербе? Кайсыл жемиш менен 500 ашуун? Пияз. Дагы бир вариант берели. Жер жемиш да, э? Ооба, жер жемиш. 500 ашуун тамак жасаса болот ошол жер жемиш менен. Жерде өсөт. Картошка. Ооба, туура. Тилекке каршы тең болуп калды. Туура эмес, туура жооптор тең болуп калды. Ошондуктан мен бийлебейм, сиз мага акча бербейсиз. Жөн гана сизден ыр күтөбүз. Бирок ырдап бересиз сөз түрдө. Бир суроо берип алайынчы, ырдаганга чейин. Айбек байкен аябай кыйнагансыз да, 5 жылчы. Азыр өзүмдү алып алайынчы. Ошол кезден дагы бир элесиз, айтып берсеңиз, 5 жыл макулдугумду бербей жүргөнүмдө интервьюңузду бергенсиз. Эмне үчүн? 5 жыл деп айттырмын ба? Эме баягы эме деп коет го. Кандай сөз бар эле кыргызда? Кыз кадасы мен деген сөз бар беле? Ошондой эле мен деле ошентүрсөм керек. Кыз кылыгы менен. Кыз кылыгы менен деп. Азыр көрүп атат, окшойт, э? Корпо да скомбирасы жооп бергенде. Азыр жок, бул жакта. Канча айтсайчы, канча макулдугун бербей жүрүп, канча чуркаттың? А мен чуркаткан жокмун деп эмне? Мен өзүм сунуштабадымбы дегенсиңби? Жакшы. Кайсыл ырыңызды аткарып бересиңиз? Азыр ошо бир жаңы ырды жаздым. Жаздырдык. Бекбарбиев агабыздын сөзүнө оонуна таандык. Жаш курак деген ырды алып келдим. Атап берейин деп. Атап бериңиз анда биздин кызга, э? Бизде эфирде кызыктуу жооптор менен Гулянда Кыргыз Республикасында ар бир жаранга белгилүү ат деп айтсак болот. Белгилүү ырчы айым Гулянда сиздерге Бекбарбиев агабыздын оонуна жазылган сөзү оон Бекбарбиев агабызга таандык ырын сиздерге аткарып бермекчи. Жаңы ремейк деп айтпай койсок болот. Күтөбүз. Кеттик анда.
жаш.